Жок, мына жакта да олордун баары. Кел, мына кел. Ата, кел. Кана берип. Баары түштү. Кана, Мурат ака. Мурат ака, кана. Келиң берем, Мурат ака. Кандай келишти? Не, ата менен айтып коем да. Чакыр баарын. Ha, кел, келиң, Мурат ака. Акыл, эй. Бекиш, эй, Бекиш, оом жанында тур, оом жанында, оом жанында турсун. Келиң, ака, мына келиң. Асылбек Кудайыш кана? Чакыр бери. Ким? Көкбек деп, Көкбек. Эй, Асылбек отур. Эмне коюп? Кадырбай ака, өзү чакырып атат. Кана неме? Мына Кадырбай ака. Кадырбай. Кадырбай. Көкбек деп, Көкбек деп. Сатма кана, эй. Көкбелдин бир өзүн, Көкбелдин өзүнөн жети адам кетти. Кечээ. Жетөөнүн бири кызыр дейт. Сиздер бир эле өзүңүздөрдүн жеке кызыкчылыгыңыздар үчүн же болбосо бир эле өзүңүздөр анын бекарыңызды кутуруш үчүн кетип аткан жоксуздар. Сиздер жалпы элдин, журттун, бизге окшогон иштеп аткан инилериңиздердин, балдарыңыздардын, ушул жерде калган ымыркай жаш балдардын, ошолордун өмүрүн тилеп, ошолордун тынччылыгын тилеп, элдин токчулугун тилеп, ошол үчүн кетип атасыздар. Анан кийин муну түшүнүп түшүнбөй эле ар ким ар нерсени айтпаш керек. Бул адамдар мындай бир мансап үчүн, бул адамдар ушундай бир ажы деген нерсени бир өзүнө ушундай бир максат менен кетип аткан жери жок. Элдин, журттун ушул тынччылык үчүн, жалпы Кыргызстандын эли үчүн ушу бизден эми ушу илгери барган ажылар болгон, жөө барып кыйналып, кысталып, эми Кудай Таалам кимисине берет, кимисине ажы кылат, кимиси кабыл болот. Мына барган ушул жердеги жети адамдын бири кызы болуп, баарыңыздардын ажыңыздар кабыл болсун. Рахмат. Ушул жердеги 20 000 калктын баары сиздердин мына Улгаттынан кеткен Мадумаров Ташбалта, бу жерде Ислам Аксакал дегенибиз бар. Чечтөөдөн Шамшика кетти. Ошолордун биздин өзүбүздүн айыл өкмөттөн эле 11-12 адам болуп калды. Кудай кааласа, келгениңиздерде ушу жакшы барып, жакшы келиңиздер. Баарыбыз тосуп алайлы. Бүгүнкү күнү биздин баардык ушу эл журт сиздерге ыраазы. Кимдердин ортосунда мындай бир жакшы немес, кирчимели болгон болсо, бүгүнкү күнү калат, Кудай кааласа. Биз ам ыраазыбыз эл журттан баарынан. Бул эжем, бул киши акам, мына Айша апам, баарыңыздар мына бүгүн биз максат кылдык эле. Ушул жерден өтүп кетет экен деген нерселерди тосуп, жакшы бир Рахмат, рахмат. каалоо айтайлы дедик эле. Рахмат, рахмат. Ушулар, ушул күнкүлөр баары бизде бир мындай бир түш катары, максат неме гана ой катары калат, Кудай кааласа. Кааласа. Мына тартылып кечээки сиздердин сүйлөгөндөрүңүздү мына ушунча мен келип көрдүм. Жүдө жакшы болуптур. Эркинбай айткан экен, Эркинбай жеткизе албай калды Кудайга неме кылганга. Айтканга. Ошол жолдо кыйналып калдым деп. Элбей калыптыр. Мына неме аксакалдар алып коесуңбу? Алып коесуңбу? Бисмиллахиррахманиррахим. Рахмат, рахмат. Болуп, рахмат, барып, элибиздин атынан барып келиңиздер. Дайыма. Сиздерге дагы бир жолу ак жол. Эсен аман барып, келиңиз. Ачылак. Рахмат. Аракет кылып жөнөгөнүңүздөрдүн өзү Асан Карыбай. Чоң рахмат. Элибиздин байлыгы, элибиздин немесинин атынан кетип атасыздар. Сиздерге дайым ак жол каалайбыз. Тынч барып келиңер, а? Силер үчүн биз дагы ыраазыбыз. Хаммаңар эл үчүн ыраазы. Эл үчүн Асан айтканда артынан кетип атабыз. Ошол жерге барып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга хаммаңардан салам айтабыз. Жана дуа мустажап болчу жерлер бар экен ошол жерде. Ушу эл калктын баардык тынччылыгына, токтулугуна, ынтымактуулугуна дуа кылабыз. Ушинтип баарыңардын артыңардан дуа кылып келебиз да кааласа эми. Омин. Бизге саламаттык, силерге. Эсен аман барып келсиздер, неме кылайлы? Рахмат. Рахмат. Кана омин, а. Журтубузга саламатчылык болсун, элибизге ынтымакчылык болсун, бала чакабыз өнүп өсө берсин. Алла Таала хаммабизге ынтымакчылык берсин. Байсалды болсун, омин. Жакшы барсыңдар.